Эсеп жеткис өмүрлөрдү кыйдың сен, эсеп жеткис адам үнүн тыйдың сен. Себепкери болдуң тоодой кайгынын, селдей аккан көз жаш менен ыйдың сен. Каза кылып уулдарын сүйүктүү, канча энеге сен тарттырдың күйүттү, нечен көздүн жаркын нурун өчүрүп, жерге көмдүң нечен таттуу үмүттү. Улуу ата мекендик согуштун 75 жылдыгына карата «Ош бирим» медиа борбору согуштун ардагерлери, тылда эмгектенген ата апаларыбызга эбегейсиз эмгегине таазим этип, аларга материалдык колдоо көрсөттү. 99 жаштагы Мария Утанова Сүлүктүү шаарынан атайын келди. Согуш күндөрүндө көптөгөн азап тозокторго чыдап, каатчылыктагы оор күндөрүн эскерип отурат. Биз энди гана мектепке жүргөн маалыбызда согуш жүрүп кетти. Анан кийин мектепке барабыз. Эртеси мугалимибиз согушка кетип калат, мугалим жок. Ошентип анан кийин бизи кош дейт атат. Өгүздөр менен кош айдайбыз, түшүнөсүңөрбү? Кош айдайбыз, буудай сээп. Анан буудайды сээп болгондон кийин жерден чыгабы? Жерден чыккандан кийин барып ототот. Оны отойбуз. Отоп болгонубуздан кийин курулуш бар да колхоздун. Ошону буудай арпа пышкыча биз тамам курулуштарга ылай кылабыз. Чалдар отуруп алып шубайт. Биз ушундай катастрофадан чыгып, жарымыбыздан бери ылай салабыз. Жарымыбыз ылай кылабыз, жарымыбыз курулуштун үстүгө ташып беребиз. Кечке дейин бир кап өрүк берет. Же болбосо ушунча ыржаной нан берет. Ушундай азап менен эртеңден кечке чейин ылайда жүрөт элек. Анан арпа буудай пыштыбы, орокко чыгат элек. Бир кар жаагыча биз ороктон түшпөйт элек. Бизде ордук жок эди. Ар ким дасы жеткениге каратып нан берет эди. Мен ошол убакта жакшы иштеп, жакшы кылып, одан бери менде ата калып кетти, бар эди. Ошто жазып тургандыр да. Ошто биздин облустубуз ош эди да. Ошто бардык. Ушундай кыйынчылыкты тарттык, балдарым. Анан кийин айтайын, жаштар кетти согушка, биз калдык ушул турмушка. Эсизген жигиттер алышып ойноп бир жүргөн жигиттер кетти согушта. Акапта каны жайнады, куруп кеткен көт чалдар кыздарды алып жайрады деп ушинтип, анан орок оруп бообайлап ооруду менин билегим, 10 жашардан буяка оң келбеди тилегим деп ушинтип ыйлайт элек. Согушка кеткен жигиттер айланып келбеди, бешикте баласын көрбөдү, ата энесин көмбөдү. Кат жаздым сага отуруп, ак кагаз бетин толтуруп, катым кетип сен калдың, мен калдым кат жазган жерде олтуруп. Ошентип кат жазат элек. Анан бизге бир күндө үч маал ат ала берет эди. Ат алаңы түшүнөсүңөрбү? Анан кийин өзүбүз канча оргон болсок, ошо оргонго каратып нан берет эди. Ошо менен жүрчү элек да. Эй, балдарым, силер көрбөгүлө, Кудай. Биз көп таттык. Бизге эч бир айлык мондай мындай нерсе жок эди, баш такында жок эди. Күнүбүз согушта подъем деп алып кетет эди. Анан кыш болсо, кар жааганда, албатта, машина жок. Жазында эле буудайды жантканда саман болот го. Түшүнөсүңөрбү? Саман. Ошону ушундай көмөт да. Көмгөндөн кийин анан биз кышта төбө менен алып барат бизди. Биз анан алгы төбөлөргө жол салабыз бутубуз менен. Анда төбөлөр баса албайт. Мана ушундай желдер менен чыгабыз. Өзүбүз дагы жыгылабыз, төбө хам жыгылат. Сааркы саат 8де, 9до болсок, түнкү саат 12де, 1де келет элек. Түндө ал убакта чырак жок, ток жок. Азыркылар озурда да, азыр кандай жакшы заман. Энди айтса көп, энди муну айта ал жок. Кандай кыйынчылыкты тарттык биз. Анан балдар окпайт эди, майда балдар. Атасы окушка кеткен да. Анан балдар ыйлайт эди да. Атала ичип талыктым ата, эл атасы келгенде атажан деп зарыктым деп балдар оппай деп ыйлайт. Опку түшүнөсүңөрбү? Буудайды майдалайт да, атка минип алып. Беште балам бар, Кудайга шүгүр. 100 небере чеберем бар. Кыбырам анан да көп, кудайга шүгүр. Омун омун болсун, балдарым, силердин өмүрүңөр узун болсун. Ушунчалык бизди жоктогондоруңарга рахмат. Силерге, кудай, рахмат айтам мен силерге. Силерге кудай өмүрүңөргө, ырысыңарга баракка берсин. Биз көргөн күндү көрбөгүлө, ылайым жоомарттуу, дөөлөттүү болгула. Өмүрүңөр узун болсун, тениңер соо болсун. Алла таалам тагы бир мартабаңарды улук кылсын, даражаңарды жогору көтөрсүн. Менин жашыма киргиле. Силер дагы жамандык күндү көрбөгүлө, жакшы күндү көргүлө. Тениңерди соо койсун, балам.